Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы күйөрмандары! Биз Ноокаттан салам айтабыз. Ноокаттан, Кудурет таксырдан. Өзүңүздөр көрүп турган чек жеген өспүрүмдүн өртү дейсиздерби, күчтүүсү сатууга чыгып калды. Биз менен бирге болуңуздар. Эми таксырдан маалыматын сурасак, лайктан басып коюп көрөбүз. Таксыр, ассалому алейкум. Секин, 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 сүдүрөтүп жүрбө. Мындап келип токтотчу, бир жакшы маалымат береличи. Таксыр күчтүү нерселерди чыгарып атат. Эми бул өспүрүмдүн дагы маалыматын сурасак. Таксыр, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ассалам алейкум. Кең насыбак. Келдик. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Жакшы, алхамдулилла, кудайга шүкүр. Өзүңүз тынчсызбы? Өтө чекчейген өспүрүм чыгарат экенбиз бул чыгарылышта дагы, а? Либо адамды көзүн кубанта турган тай чыгат бунусунда ка. Кудай кааласа. Кара кашкасын издегендерге. Ооба, бул негативдер машалла дей турган тай. Туяктары таза. Ооба, туяктары таза, жеген ичкени таза. Машалла, мына өтө эле өзү нерсе ка. Жаныбар. Бул эми секин, секин, бияка мындай бурчу, бияк бетинен дагы көрсөт. Моюн экен, машалла, өзү бир дүйнө. Өзү токтот ошондой. Эми бул эми бою канча, теги кандай? Мындай, таксыр, эми жакыныраактан өзүң маалыматты бер. Теги өспүрүмгө. ата таза, атасы дагы, энеси дагы Европа. Атасы дагы, энеси дагы Европа. Курсагында келген. Ана ушул жерде туулган. Паспорт жок. Паспорту жок, бул жерде Ушул туулган. жерде туулган. Чип, сип, паспорт жок. Бирок таза ака, өзү билинип турат Европа мындай элечи. Бою канча чыгып калат жаныбардын? Боюн ака 1.60ка өлчөп ала берет. Анан жашы 1 жашар 2 айлык. А, жашы 1 жашар 2 айлык. 2 айлык. Ооба. Өспүрүм экен, өсө турган нерсе экен да, мындайча айтканда. 1 жашар 2 айлык болду. Калса зор нерсе. Мындай наракка бастырчу, үстүлөрүн дагы тартайлы, туугандар. Мынакей, өзүңүздөр көрүңүздөр, достор, лайктан басып коюп. Тени башы кандай эми, жебүчү бул? Башы, жеген ичкени машалла көрүнүп ака. Бул азоо болсо керек, э? Азы ака. Машалла. Кайманатын кандай деп койдум дедиң мунун? Хайванаттан ака Хадис деп койдум. Хадес. Ооба. Хадиске дал келеби жаныбар? Хадиске дал келип калат, кудай кааласа. Үч туяк экен да мындай. Үч туягы. Экен. Жаныбар. Карлар менен токтот, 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 токтот. Баягы спортивный окшойт, а? Ооба, спортивный. Сорттон. Анан буттары мына ака, буну айтпайбы, низкий, баягындай жоондар эмес да. Мына спортивный жүгүрүктөн, кудай кааласа. Анан буягы, кудай кааласа, көрүнүп турат, машалла. Кабакты өзүңүздөр көрүңүздөр, кулактарды мындай алып туруп. Ооба. Машалла. Секин, секин, Так, секин. так. Чабанда сүйрөп кетпесин. Хадис демек. Ким атса, кудай кааласа, маза кылат. Баасыны канча коюп беребиз? Баасын айт, угайлычы эми көрүүчүлөр менен. Баасын ака, местныйга, местный болгон үчүн сал мындайраак кылып коюп берем. Ошол жерде туулган үчүн. Болгондо 10ду үстү болот эди. Паспорту менен. Паспорт менен болгондо 10ду үстү болот эди. Азыр муну 7200 коюп берем. 7200. 7200 болот. Кайсы номерлер менен байланышат? +996. 996. 771. 771. 77 30 30. 77 30 30. Мындай бир кайтарып койчу, мынакей, туугандар. Өзүңүздөр бааны бересиздер. Хадис чыгып калды, достор. Анан Расул ака, бул бала да булчу. Анан азыр онча жүргөн менен турган не билбейт булчу. Кудай кааласа, эми самый главный жүрөгү ток. Тени башына жооп бересиң, жеп ичишине. Жеген ичкен. Базарың берсин анда, таксыр. Майли, рахмат ака, сизге дагы, Алла ыраазы болсун.